көз алдыңызда тартылған жеңішті ғана көрдіңіз. Соптанаусыз, сыймықтанаусыз, сүйіп қалаласыз. Бірақ көшегінің артында емне бар екенін сезбейсіз. Жоғарғы деңгейде қолдау көрсетіп жатады біздің спортшыларымызға және ағайларымызға. Ошондуктан мен өзім жөнінде айта кетейін. Мен машина баштағанда элементарно мен бут киім чуркаган болу, килем үстүндө машыккан болу, мен бут киім алганга возможностьтун жок болуп калган күндөр болчу. Машыктыруучу менен ата-энелер колунан келишинче камсыздашкан. Ал эми чоңойду. Ал жеңди. Бүгүнкү күнү жаныбызда кошуна көчүрө канчалаган болочок жылдыздар биздин көңүл чордообуздун сыртында калды. Эмне үчүн биз да жашообуз, айылыбыз же шаарыбыз үчүн күйбөйбүз? Ар бир бизге ишенип, бизге үмүт кылып турган биздин көрөрмандарыбыз бизге чоң жоопкерчилик тартуулайт жана чоң дем күч берип турат. Жаштар, жигиттер, кыздар, жергиликтүү кеңештерге добуш бериңиз. Анткени биздин депутаттар биз берген добуштун жоопкерчилигин сезип, жакшы иш жүргүзөт. Баарыбыз биригип, Кыргызстандын ар бир бурчун өнүгүшүнө салымыбызды кошойлу. Өлкө үчүн күйөлү, өз айылың, өз шаарың үчүн добуш бериң.